Ассалам алейкум, досторум, баарыңыздарды жакшы көрөм. Анткени мен бир тууганымсыздар баарыңыздар, кыргыз болуп жаралгансыңар мага окшоп. Анан, альхамдулилля, мусулмансыңар көбүңөр, 90%дан ашыңар. Демек, баарыбыз бир тууганбыз. Эми мен ушул желбиреген кызыл желеги бар Кыргызстанымдын азык түлүктөрүн, орусча айтканда, продукцияларын рекламалап, жарнамалагым келип жүрөт. Негизи бул көп жылдан берки кыялым болчу, бирок ал үчүн көптөгөн каражаттар жана ошондой эле шаймандар керек. Бизде азыр толук ошол шаймандар бар дебейбиз, бирок азыр аракет кылсак, тартып кете ала турган учурдабыз. Ошондуктан биз Кыргызстандан чыккан жалпы эмнелер болсо, комментарийге калтырыңыздарчы. Мисалы, Маткеримовдордун сонун компаниясы бар, ошолорду реклама кылсак болот. Бүт антенна, илгери Маткеримовдор антенна эле чыгарган кезде биз антенна алчубуз. Үйүм, ушул үйүмө чейин келип коюп берген да. Андай кичинекей үйүм бар эле, Веременко деп коебуз го, убактылуу үй деп которулабы кандай. Анан дагы эмнелерди реклама кылсак болот, ошолорду эске салып койсоңуздар. Шоро өзүбүздөн чыгат. Дагы эмнелерди реклама кылсак болот? Нави таксини айтып атам. Биздин Кыргызстандын таксилери, жорго такси жүрүп атабы дагы эле, ошолорду да реклама кылсак болот. Яндексти жок кылыш керек го дейм. Яндекстин ордуна Набилерди реклама кылып, кола, фанталардын ордуна өзүбүздөн чыккан Хан чай, Султан чай, бал кымыз жана ошондой керемет кесмелер чыгат бизде, Үмүттүн сүттөрү чыгат. Мына ушундай нерселерди мен унутуп аткан болсом, комментарийге жазып коюңуздарчы, достор. Сиздердин жардамыңыздар ошол болсун.